Бүгүн 17-сентябрь 2025-жыл. Мына могу Красавчик деген козу кочкорубузду бир аз обзор кылып коелук, анткени бүгүн муну коштук койлордун арасына. Койлордун арасына бир нече койлор кача элек. Ошо бул ушул Красавчиктен токтосо, буюрса, ошо мунун козуларын көрөлүк деп жатабыз. Красавчик азыр где-то 5,5 айда, 5,5 ай болуп калды. Марттын аяк ченинде туулган да бул. Мунун линиясы Йоба, мунун атасы Йобанын баласы, ошондо бул Йобанын небереси болуп калат экен да. Мына могу биздин койлорубуз. Ошо өңдөрү ушундай. Ошондой, мынакей, бир аз обзор кылып коелук, эмеге архив болсун. Кийин анан козулар болуп калса, буюрса, 5 айдан кийин, 6 айдан кийин, кудай буюрса, иншалла, козулар туулуп калса, кереги тийиши мүмкүн. Өзүбүзгө деле видео архив болгонго керек.